Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Ак Булактабыз, достор. Ак Булактан бүгүнкү чыгарылышта Тилек балбандан бир аттын чоңу чыгат, иншалла. Алдыңыздардагы кара кашка. Бул аттын толук маалыматын Тилек өзү жеткизет. Сиздер менен чогуу маалымат мүмкүн болобуз. Тилек, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы, укам? Аттын чоңу чыгат, иншалла, а? Чоң ат чыгат экен. Бул жаныбар топ бузар окшойт, а? Убакка чабылып жүргөн ат. Чабылып жүргөн. Чабылып жүргөн ат. Оозу катуураакпы? Ол жумшак эле. Жумшакпы? Жараша. Жараша. Балбан атты. Бастыра берчи гана, аркасын бир көрөлү. Аркалары, мына чатаяктын кеңдиги. Ат жаныбар чоң ат Жеңил экен. атчы. Ат жеңил. Аттын аягы жеңил, а? Мына аягы жеңил. Калды да. Кыйнабай эле чыгарабыз. Ооба. Жылоолорун көрсөтүп коеюн. Жылоолор. Зардасы барбы? Зардасы бар. Зардасы бар. Жаш тууралуу канча болуп калды? Жаш 6 жаш. 3 жаш, иә? 3 жаш. 6 жаш. Мына, достор, жакындан мен бир кашка болгон көрсөтөйүн аттын. Кара кашка, келишкен кашкасы бар мынакей. Эч кандай Туу аттынчы. Үстү башы толобу, көкүрөк кең экен, а? Тилек, Билген көкүрөк адам кең. Келип минип көргөн адамга жагат деп коет. Келип минип көрсүн, а? Минип көрсүн. Минип көрүп, атты сындасын, бааласын экен. Тарбиясы зор. Тарбиясы келишкен. Тарбиясы келишкен. Бою канча чыгып калат? Бою 1.70. 1.68 өлчөп алды. 1.68ине жооп, а? Жок. Жакшы. Үйүрү кандай, үйүрү коюлганбы? Үйдө жүргөн. Жүргөн, ручной, а? Ат бийик, ат бийик ат экен. Бийик ат. Бийик ат экен, достор. Ден соолугу, жеп ичиши? Жеп ичиши сыртында турат. Сыртында турат, а? Кармаганга мүнөзү жоошпу? Жоош, сасун жоош. Жоош, а? Аттын бир буроолорун кандай улукта жүргөн бул? Аламанда жүргөнбү? Жүргөн да. Аягы жеңил экен жаныбар. Мынакей, достор. Бул атты мындай турганын көрүп, көпчүлүгүбүз Зор. оор болсо керек деп ойлойбуз. Чындыгында бирок оор эмес экен, достор. Жанча. Мисалаттагы аттар кыймыл оор болсо керек. Кыймылы жакшы, тез экен. Кыймылы тез. Үйүрү ишеничтүү. Улакка кирип чыгышы дагы ишеничтүү. Кирип чыгышы дагы ишеничтүү. Халасы жок. Ат жаңы эле келдиби сага? Көп болду келген. Көп болду. Уже сыналып бүтүп турган да? Ооба. Жакшы. Кайманаты кандай эле мунун? Тилек. Кайманаттын элдери коюп алсын. Элдери койсун, а? Алган адам коюп алсын. 10-18 деп турабы? Бул Канзоот. Кынзоот, а? Энге басылган болушу мүмкүн. Баасын айтайын, Тилек, бир келиштирип Каракашканын. Сезон кетти эми, дагы эле айтабыз. Баасын 5500 деп коет. 5500 доллар, а? Жакын жери. Жакын жери. Кеми бар. Кеми бар. Соодасы болот буюрса. Ооба. Анан доставкасы да болобу? Доставкасы бар. Бар, а? Бастыра берсе экен. Аттын зардасы күчтүү экен. Жылоону карасаңыз, Чоң ат экен, достор, мына. Көрсөңүздөр болот. 5500 долларга 1.70тин тегерегиндеги ат сатууга чыкты. Мен эми Тилектин телефон номерин айтайын сурагандарга. Тилек, номерин калтырайлыбы? 71 менен +996 771 менен, а? 82 82 26 26 15. 15 номерине байланышка чыгасыздар. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Тилек, соодаң берсин. Рахмат. Жакшы, иншалла, ат алам деген адам келсин. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.